Россияда коронавирус илдетин 1 миллиондон ашуун адам жуктуруп алса, 841 миң адам айыгып чыкты. Бир эле күндө илдеттин 5191 учуру катталды. Бирок ага карабай, жаңы окуу жылы жылдагыдай эле 1 сентябрда башталып, мектептер менен окуу жайлар кадимки тартипте иштеп баштады. Президент Владимир Путин өзүнүн интервьюсунда билим берүү сапаттуу болушу керек экенин, коронавирус ага тоскоол боло албайт деп билдирди. Нужно призывать людей к Бар бир коомчулукту эл көп жайгашкан жерлерде дарыгерлер айткан санитардык эрежелерди сактоого чакырышыбыз керек. Окуучулар менен студенттер күндүзгү бөлүмдө окуй беришет. Бирок бул жерде эскала турган нерсе сабак өтүүнүн ыңгайлуулугун карашыбыз керек. Билим берүүдө кошумча программаларды иштеп чыгып, эл көп чогулган жагдайдан катсак болот. Ал эми Кыргызстан 2020-2021 окуу жылынын 1-чейрегин аралыктан окутуу менен баштады. Журналист Назира Айтбекованын уулу 5-классты онлайн режиминде окуп жатат. Карантин башталгандан бери 3 ай бою уулунун онлайн сабактарына катышкан журналист аралыктан окуу баланын билим сапатын төмөндөтөрүн, мектептер санитардык эреже менен кадимкидей эле окуучуларды кабыл ала берсе болмок деп нааразы болууда. Билим берүүнү тереңдетүү үчүн азыркы тапта онлайн сабакка даяр эмес экендигибиз көрүнүп атат. Моралдык жактан дагы, материалдык бардык жактан онлайнга даяр эмес экенибиз. Ошон үчүн суранам, шайлоо учурунда мисалы үчүн мектептерде эл додо болуп чогулуп атышат. Биз керели кечке жумушта жалаң коом менен аралашып иштеп атабыз. Үйгө келгенде деле балдарыбыз менен контакт болуп атат да. Каалайсың, каалабайсың ошол учурда деле жугат да. Анан шайлоо учурунда эл партиялар үгүт учурунда жукпай, анан эле мектепке балдар барса эле жугуп калабы деген нерсе кыйын болуп атат. 7 сентябрга карата өлкө аймагында коронавирустун 55 жаңы учуру катталды. Эгер айрым аймактарда коронавирус илдетинин жайылышы кооптуу эмес деген санитардык эпидемиологиялык кызматтардын чечими чыкса, анда ал региондогу мектептерде окуу процесси дагы өзгөрөрүн Билим берүү министрлиги билдирген. Эксперттер абал турукташса дагы аймактарда мектептер ачылбай жатканы окуучуларга терс таасирин тийгизерин, ансызда аралыктан окууга каражаттары тартыш окуучулар көп экенин айтышууда. Анан мен кече эле мисалы үчүн ошол Кадамжай Баткен областынын 3-4 жерине барып келдим да, эл аябай балдар кыйналып атканын айтып атышты. Мен мугалимдер менен да жолугуп келдим да. Анан эми бардыгында эле биринчиден телефон бардыгында жок, анан экинчиден ошол кармаган интернетти дагы начарлап кетип атат дейт көпчүлүк жерлерде. Кыргызстандын алыскы аймактарында интернет сапатынын төмөндүгү аз келгенсип, сыналгыда тартпай турган өрөөндөр бар. Чек арага жакын айылдарда коңшу өлкөнүн сыналгыларын көргөнгө мажбур. Ал жакта онлайн окуу деген аты эле болбосо заты жок. Ансызда коомдук жайлар кадимки тартипте иштеп жатат. Бир эле мектептердин, окуу жайлардын ачылбай жатканы логикага туура келбейт дешүүдө. Мисалы үчүн башка оюн зоок жерлерди айтайлы. Ошол саясий жараяндар өтүп жаткан жерлерди айтайлы, же болбосо мынау мектеп мечиттерди деле айтайлычы. Ошол жерде элдер барып бири менен бири алакалашып атышат да. Анан эмне үчүн мектепке барганда эле эме кылбайт, мен түшүнбөй атам. Мен мисалы үчүн мектебине жылына 3300 доллар төлөй турган болсом, анда мен жөн эле үйдө сабакта мен отурсам кайра эле, анда мага кандай жыйынтык чыгып калып атат деген нерсе, мен акчаны эмнеге берип атам, каяка жиберип атам деген нааразычылык ичимде калып калып атат да. Ошон үчүн суранат элем, ушундай суммадагы акча төлөп аткандан кийин ошондой деңгээлдеги билимди балама беришин мен талап кылам. Кыргызстандын билим берүү деңгээли пандемия кырдаалына чейин эле мышык ыйлагыдай абалда болгону талашсыз. Жогорку окуу жайлары менен мектептер аралыктан окууга өткөн мезгилден тартып, ого бетер билим берүүнүн сапаты төмөндөгөнүн айтышууда. Ага себеп мугалим менен окуучунун ортосунда байланыштын жоктугу, балдардын социалдашуусуна жол берилбей калганы жана ата энелердин балага көңүл буруусу аз болгондугун жүйө кылышууда. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7 канал, Бишкек.